Саламатсыздарбы, урматтуу НТС телеканалынын көрүүчүлөрү, эфирде кайрадан эсимде телеберүүсү. Биздин студиябыздын бүгүнкү мейманы тарых илимдеринин доктору, профессор, жогорку кеңештин мурдагы төрагасы, Кыргызстандын саясий тарых боюнча таанымал адистердин бири Зайдин Карпекович Курманов. Зайдин агай, биздин студияга кош келипсиз, абдан кубанычтабыз. Көптөн бери биздин студияга келе элексиз, бирок ар дайыма сизде кызыктуу маалымат, биздин тарыхыбызда айтылбай, көпчүлүккө белгилүү боло элек маалымат бар деп билебиз сизде. Анткени мен айтып өтпөдүмбү, Кыргызстандын ошол 20-кылымдын биринчи жарымындагы өзгөчө саясий тарых боюнча сизден мыкты адисти табыш кыйын болуш керек, эгерде жаңылбасам. Кыргызстандын эмки жылы 100 жылдыгы, Кыргыз АССР болуп, Кыргара Кыргыз АССР болуп түзүлгөнүнүн 100 жылдыгы белгиленген жатат. Ошого байланыштуу ошол 20-нчы жылдары башында Кыргызстан, азыркы Кыргызстандын мамлекетинин негизи башаты болуп түзүлгөн республика кандай шартта, кантип пайда болгон, кандай кыйынчылыктар болгон, ошо тууралуу айтып берсеңиз. Рахмат. Тарых илим катары ордунда туруп айтты. Азыркы мезгилде жаңы булактар табылып атат, жаңы фактылар табылып атат. Албетте, тарыхыбыздын көз карашы коррекция болуп атат, оңдолуп атат. Илгерки туура эмес көз караштар оңдолуп атат. Ошон үчүн тарых дайыма күн сайын өзгөрүп атат да, ошого көнүшүбүз керек. Мурдагы жылы 22-нчы жылы 4-нчү июнда Кыргыз Тоолуу областтын 100 жылдыгы болгон Маракес. Аны белги албай калдык, анткени саясатчылар да көңүл бурган жокпу, же тарыхтын жакшы билбегенеби, же эл да бир өзүнчө бир түрткү берген жок. Ошон үчүн жөн эле өтүп кеткен. Анткени азыркы 24-нчү жылы октябрь айында Кыргыз автономиялык область түзүлгөн жана башка Орто Азиялык республикалар, Казакстан, Өзбекстан, Түркменистан, Таджикистан. Ошо Кыргыз автономиялык областтын тарыхы кантип түзүлгөнү Кыргыз Тоолук область менен салыштырбасак, изилдебесек түшүнбөй калабыз. Анткени 22-нчы жылы Кыргызстандын интеллигенциясы бир проект, мамлекеттик проект, казактар менен бир чоң саясат проекти түзүп атканбыз, Түрк Республикасына түзгөнгө. Феврал революциясы. Түркистан Республикасына. Түркистан Республикасына. Түрк Республика. Түрк эл. Анын ичинде албетте жалаң гана түрк элдер эмес, башка калктар да өз ордун тапкан. Бирок идея ошондой болчу да. Ошол идея, идеология пайда болгондо абдан көп күчтөр ошол процесске түрткү берет да. Ошо партиялар түзүлүп, кыймылдар түзүлүп, кандай жол менен кетебиз, кандай мамлекетти түзөбүз деген ойлор абдан кыргыз интеллигенциясын, кыргыздардын аристократиясын, казактардын, өзбектердин жана башка түрк элдердин интеллигенциясы абдан чоң түрткү берген да. Анан ошол проект менен алек болуп жүргөнбүз. Бирок ал проект 18-20-нчы жылы Оренбург шаарында, Семей шаарында, Семипалатинск шаарында казактын лидерлери Бөкейханов, Тынышбаев жана башкалар. Анын ичинде кыргыздар да бар, Арабаев, Асыдыков, Айдарбековдор. Алаш
республикасын түзетті. Алаш автономиясы деп тайтылып түзеді. Алаш автономия деп қойот, Алаш республикасы деп қойот, атасы болып еді. Долбор түзілді. Борбор семейде болады. Алаш қала деген. Алаш ордоны түзеді. Алаш ордо ал бұл Алаш республикасының өкіметі болады. Анан кейін түштік жақта Коконда. Алашчылар жана пан-исламистер чогулуп бир съезд өткөзөт, 4-чү Туркестандык съезд. Ал жерде Кокон автономиясын түзөт. Кокондо автономиясы бул идеянын варианты болуп атат да. Түрк республика, Кокондо автономиясында алдында да ушу маселе турган. Түрк республиканы түзүп, андан кийин эки Түрк республикасы биригип бир чоң Түрк республикасынын өкмөтү болушу керек болчу. Бирок аны көптөн күтпөй Ташкентте жүргөн большевиктердин өкмөтү талкалап таштайт. Аскерге күч менен таянып. Ошон үчүн Алаш республикасы калат 20-чы жылга чейин. 20-чы жылга чейин эмне үчүн өзүнчө оокат жазып, өз мамилесин түзүп, армиясын түзүп, администрациясын түзүп, госаппаратты түзгөн мезгил болуп атат да, оргработ. Ошол мезгилде Кремль сталиндик башкаруу системасы, Сталин өзү алар менен сүйлөшүп өткөзүп айткан. Силер күтүп тургула, бизди колдоп койгула, бизге каршы чыкпагыла, могу актар менен Калчак жана Деникин башкалар менен согушуп бүтөлүк, анан кийин силерге мүмкүнчүлүк беребиз. Көзүңөр көрүп атпайсыз, биздин программабыз интернационалдык, ар бир улутка мүмкүнчүлүк берилет мамлекет түзгөн үчүн. Анан бизден саясатчылар романтиктер болчу, идеалисттер ишенет. Анан кийин согуш бүтүп калганда 20-чы жылы Сталин алдап Оренбургта съезд чогултуп, ал жерде казак большевиктердин колуна бийликти тапшырып коёт. Большевиктерге? Большевиктерге. Алашчыларга эмес. Ооба. Оренбург ошондо эмеси болуп калат. Борбор. Казак Кыргыз Республикасынын борбору болуп калат. А Семей болсо четте калат. Андан кийин ошентип жоюлуп кеткенден кийин ал проект бузулгандан кийин Казакстандагы мынау Оренбургта отурган өкмөт алар билет да Туркестанды бөлүш керек. Өзбекстанга, Казакстан, Кыргызстанга, Туркменияга бөлүш керек. Ал жумушун анткени Ленин ал жөнүндө көп жазган. Эч ким мойнун тарткан жок. Анан кийин ошол мезгилде ошондой проект түзүлө албай калганда большевиктер, казактардын большевиктери Кыргызстанды кошконго, өзүнө кошконго аракет жасаган да. Кыргызстар бул биздин казактын бир уруусу болот. Ошон үчүн кыргыз кайсак деп бизди атайт. Ошон үчүн бир мамлекет бололук деп ошентип Москванын, Кремлдин жетекчилерине мээсине куя баштайт. А Москвада великодержавдык шовинизм, мурунку заман, азыркы деле заман, большевиктер деле ошондой идеология менен алек болуп жүрүшкөн. Алар кимиси ким, казакпы, түркменби, өзбекпи, билбечи да. Айырмалап албайт. Айырмасын көрбөчү. Уралдан кийин кимдер жашайт, түштүктө ким жашайт, татарлар менен кыргыздар. Бардыгы. Билген элдери да. Ошон үчүн капитанская дочка Пушкинди окусаңар киргизский степ деп. Айырмасын көрбөчү. Ошон үчүн казактар ошентип айтканда ишенет. Анан кийин казак руководствосу, большевик руководствосу көп аракет жасап атканда анда бизден биз тараптан Сыдыков, Арабаевтер чыгат айтат. Биз казак эмеспиз. Казактын элин уруусу эмеспиз.
Биз сөзгүчү элбиз, илгерки элбиз. Экинчи кылымда до нашей эры биз Калтайда мамлекет түзгөнбүз. Бартакка таянып, Абдыкерим Сыдыков Пишбекский вестник деген гезитте бир чоң макала жазат. Краткий очерк истории Карак Киргизов деген. Ал жерде барды ошону иреттеп коёт да. Кыргызстан өзгөчө эл, өз маданияты бар, өз тарыхы бар, өз гебетеси бар. Өзгөчөлүгүн көрсөтөт да. Анан кийин ал эмне үчүн ошондой аракет жасап аткан? Албетте Түрк Республиканы түзүп атабыз деп атканда Кыргызстан алашчылары макул болгон ал идеяга. Бирок улуттук негизинде республикалар түзүлө баштаганда алар айтты, биз кыргыз башка улутпуз, түрк элге жакын болсок да биз башкабыз, ошон үчүн бирөөнүн мамлекетине биз автономия катары же кичи ийни катары кирбейбиз. Биз өзүбүзчө киребиз деп мына как раз кыргыз тоолук областты түзгөнгө ошол эме шарт берген да. Ошон үчүн кыргыз тоо областын маселени 21-чи жылы көтөрүп ошол аягына чейин чыгат да. 4 июнь 7 күн жүргөн ошо съезд Бишкекте өтүп ал жерде 425 делегат келип могу обращение, возаявление, воззвание алып андай мындай октябрь революциясын колдойбуз, андай мындай кыргыз эли өз мамлекетин түзгөнгө аракетин көрсөтүп атат, колдогула, бизди колдогула деп ошондой бир эме обращение жасайт да. Бирок Кыргызстанда казактарды колдогон, казак идеясын колдогон күчтөр бар болчу, алар каршы чыгат. Андан кийин тоголок кат жазат Кремльге, Сталинге. Кудайкулов, Кудайкулов, Бабахановтор жана башкалар. Кудайкулов өзү казак негизи, абла. Абла. Анан кийин казактар аны билет да, анын тарыхын. Анын өзү болсо сары багыштар менен байланышы бар. Бир мезгилде 17-18 кылымда Атаке бийге Султан Абла келет. Ал жерде өзүнчө бир байке инилер согушуп, граждандык согуш болуп кетип, анан кийин кровная месть болуп, бир султан качат ал жерде. Качып кыргыздарга барып, алардын эмесин покровительствосун алат да. Анан Атаке би аларды кошуп алат. Чүй менен сары багыштын манаптары бөлүп алат. Ошо казак элин орусун анын алардын жетекчиси Абыла болчу, ошон үчүн алардын да аты мурункудай калат да, Абыла деп. Уруу болуп калат. Ошон үчүн Абыла сары багыштарда кеминдик, анан чөйлөк салтолордо Абыла деген эме бар. Андан кийин ошо тарыхты билип казактар сүйлөшөт да Кудайкулов менен. А Кудайкулов болсо айтат, мени председатель кылгыла кыргыздардын тоолук областын башкармасы жасагыла, калк атасы кылгыла, мен кыргыздарды көндүрөм деп. Ошо жумушун жазып Сыдыков, Арабаев, Айдарбеков менен кагышып, Абдрахмановтор менен кагышып, анан кийин күчү жетпей калганда Кремльге кат жазат, ал жерден Сталин комиссияны түзүп жиберет Кыргызстанда. Анткени фабуласы кандай болчу? Кыргызстан барды бай манаптары чогулуп, бул жерде контр өкмөт түзүп атат, Советтик Союзунун негизинен ичинен чыгабыз дейт, Англия, Турция кошулабыз деп жалган жалаанын бардыгын айтып, а Сталин ал мезгилде бир нече жолу ошондой мамлекеттер менен мушташканда татарлар менен, башкырлар менен, алашчылар менен, Түркистанды кокондуктар менен. Ал жерде ошон үчүн мындай улутчулдар, националисттер мындай чогулуш түзүп аткан дегенде Москванын согласиясы жок. Өзүнчө чогулуп алып, ылдый жагынан, өйдөй жагынан директива болсо башка кеп эле. Өзүнчө эле чогулуп алып эле
ошондой чечим чыгарып атса ишенбей, андан кийин ал кыймылга кыймылды кызматтан Сыдыковду жана башка мына ошо инициаторлорду жумуштан чечет. Сыдыков ал мезгилде Жетисуу областынын советти, совет өкмөтүн төрагасы болчу. Председатель Семиреченской облисполкома. Семиреченский облисполком, область ал мезгилинде. Кыргызстандын үч эсе чоң болчу. Үч эсе. Азыркы чүйдүн жарымы көл, Алматы жак баары кирген, баягы чоң область. Почти Балкаш башында калган территория. Балкаш, тиги Аралга чейин бар болчу, Кызыл Ордага чейин. Ошо кийлейген область болчу, бирок жумуштан чечет. Аларды Карабаев менен Сыдыковду Ташкентке, Когундукка жиберет да. Кызматтан төмөндөтүп. Ссылка. Кызматтан түшүрөйүн деп. Төмөндөтүп. Төмөн кызматка берет, Төмөн кызматка берет, бирок ал жерде анткени Сыдыков да күчтүү болчу, Карабаев да абдан авторитеттүү күчтүү адамдар болчу. Аларды такыр сүрүтө албай жок кыла албай. Жок кыла албай койду да. Анан Сыдыковду начальник главного управления сельского хозяйства наркомата земледелия Туркмен Республики жазайт. Анан кийин зами наркома внутренних дел Туркестанской АСР жазап, эки ай иштеп, анан кийин аны ал кызматтан түшүрүп ал эме ал жерде мугалимдик жумушту баштайт да. Ташкентте. Ташкентте сельхозинститутта замдекан факультета водного хозяйства болот. Ошол жерде отуруп алып өз мынагу макалаларды жазат. Тарых жөнүндө, экономика жөнүндө. Тиги Карабаевде ошо среднеазиатский ТАЖГУ-да иштеп калат. Ошол жерде кыргыз тилинин сабактарын берет. Анан көп убакыт өтөт, анан кийин 25-нчи жылы Сыдыковду кайта алып келет Бишкекке. Анткени билими чоң болчу, зор болчу. Могу кызматты, жумушту бөлүү, жерди бөлүү, буюмду бөлүү, Туркестан Республикасын бөлүп атпайбы. 25-нчи жылы. Ансыз ал жумушту эч ким жаза албайчу. Ошон үчүн аны зав отдела местного хозяйства облисполкома Киргизского түзөт, ошол кызматка коет. Ал эмне деген? Зав месткозом. Ал кыргыз автономиялык областын өкмөтүн башчысы болчу. Ал ошо жумушту башкарып, андай мындай жазып атканда, ал жерде да бир кризис болуп, июнда 25-нчи жылы Сыдыков жана башка кыргыздардын саясатчылары 30-дун катын жазат. Заявление 30-ки. Ал жерде сынга коет да мынагу компартиянын политикасын. Ошондон кийин Сыдыковду 4-нчү жолу партиядан чечет, кубалайт. Анан кийин окончательно Ташкентке ссылкага жиберет. 33-нчү жылга чейин ал жерде, 32-нчү жылга чейин ал жерде иштейт. 32-нчи жылда иштеп аткан как раз Ташкентский сельхозинститутта иштеп жүргөн жеринен Жусуп Абдрахманов ал мезгилинде председатель совнарком Кыргызстандын аны жумушка чакырып зампред госплан жазайт. Кыргызстандын госплан. А бир жылдан кийин могу Социал Туран партиясын өзүнчө бир эме дело ачып ОГПО. Анан кийин Сыдыков жана башкаларды Карабаевди түрмөгө салат, анан кийин ошо менен кесип кетет, анан кийин атып таштайт. Вот ошондой фабула болот да. Ошон үчүн могу 2 жылдыгын параллелдүү негизинде караш керек да. А эмне түрткү болду? Эмне үчүн кыргыз түрктүн интеллигенциялары казактардын ошол мезгилде ойгонуп кеткени. Ал мезгилде да акылдуу адамдар рас болчу, билимдүү адамдар. Сыдыков гимназияны бүткөн Вернинский.
ал жерде чоң билим берчи, ал жерде Фрунзеде окучу, көп сынкыйган адамдар, Тынышбаев окуган, депутат Государственной Думы, 4-й премьер-министр Кавказской автономии, Санкт-Петербургский железнодорожный институт, бүткөн, көп адамдар бүткөн, да? Анан кийин ошол мезгилде, мына 20-чы, 19-чы, 20-чы жылдары, кылымдарда, акылымдарда, мусулмандык, түрк мамлекеттер абдан алсыз болуп бараткан мезгилде, түрк мамлекеттер канча көп түрк мамлекет мурун бар болчу. Италиядан баштап, Тихий океанга чейин, Владивостокко чейин. Түрк элдери. Алжирден баштап, деги Северный Ледовит океанга чейин, түрк мамлекеттер, каганаттар, хандыктар, жана башкалар. Канча? Вот ошолордун бардыгынан 19-чы кылымда жалаң гана бир мамлекет калды, Осман империясы. И то аны байный человек Европы деп, европейцы, алсыз болуп калганбыз. Анан кийин түрк ислам интеллигенциясы карап, ошону изилдеп, анализ жасап, ойлойт да, эмне үчүн биз мындай болуп калдык? Баарды дүйнө жүзүндө дүйнөнү башкарып атып, мындай эмеге заманга келип калдык. Албетте, чоң ойлор пайда болот. Түрк республикасын кайта түзөбүз, мусулмандарды баардыгын бириктириш керек, түрктөрдүн баардыгын бириктириш керек деген идеялар пайда болот. Анан кийин алардын арасында бир өзүнчө бир багыт бар болчу, жадиттер. Жадиттер бул мусулмандык интеллигенция. Европа, Ататюрк. Ататюркта жадит болчу да. Египетте жадиттерге көп болчу. Түрктөрдө, Каканда, Бухарада, казактардын арасында, кыргыздардын арасында. Кырымда багы. Ошо модернизация. Модернисттер, э? Модернисттер. Европейский модернизация. На жазайыстеп. Алардын ичине, но Ататюрк. Ошо жумушту аягына чейин чыгарды да. Калгандары мүмкүнчүлүк болбой калды, анткени аларды басып тыштады. Жалаң гана бир гана Ататюрк ошо максатына жетти. Ошон үчүн Турция, Осман империясы жоголуп баратканда Түрк республикасын сактап, анан кийин модернизация жасап, европеизация жасап, Түрк республикасы ошондон кийин күлөп атпайбы? Күлөнүп. Азыркы мезгилге жетти. Региональдык держава болуп калды. Региональдык держава болуп андай мындай. Борунку илгерки вактар келе баштады да. Ошон үчүн 91-чи жылдан кийин биз эгемендүү мамлекеттер болгондо 5 түрк республикасына дагы 5 түрк мамлекет кошулат. Азербайжан, Кыргызстан, Казакстан, Туркменистан, Өзбекистан. Азыр өзүчө бир организация Тюркский государств деген уюмда жалпы жумуштарды алып баратабыз. Өзүнчө бир альтернативдүү центрде бар да. Бизде СНГ, ШОС, ОДКБ жана башка эл аралык уюмдар бар, бирок биздин өзүбүздүн, тууганчылык негизинде тамырыбыз бир. Тамырыбыз бир. Маданиятыбыз, тилибиз, тарыхыбыз бир уюм, чоң уюмубуз бар да, бирнеке болуп кетсе нар жакта, бул тарапка ооп кетебиз. Ошон үчүн азыр түшүнүп болуп атат, мына идеология Великий Шелковый путь деген Аскар Акаев бир өз мезгилинде бир идеяны чыгарбады. Анан көп жылдан бери жөн эле сүйлөшүп аткан. Азыр болсо ал бул жерге капиталдар, финансылар, кытайлар көңүл буруп атат, темир жолду салабыз дейт, бул жерге инвестордор келип атат, много идеяга эме болуп атат да, содержание толуп атат. Капиталдар, финансылар жана башкалар. Өзүнчө много шелковый путь бул идеология болуп кетти. Тиги пан-исламистик, пан-тюркистик теорияларга, идеяларга дагы бир идея, мага биз перекрёсток. Европа менен Азиянын ортосундагы болгон перекрёсток деген идеология пайда болуп атат.
ал идеология бизди бириктирип атпайбы. Ошон үчүн азыр регион түзүлөт өзүнчө, анын уюмдары түзүлөт. Чоң жумуштар башталышы мүмкүн. Болуп атат, көрүп атабыз көзүбүз менен. Кандай өзбектер да, казактар да, Кыргызстанда кандай аракеттер. Ошо бузпаса эле болду, ошо бузулуп кетпесе эле болду. Анткени биздин жанубузда жүргөн мамлекеттер, башкалар, алар ою башкача. Ойлор башкача болушу мүмкүн. Анткени канча проект? 4 проект модернизация болгон Кыргызстан. 200 жылдын ичинде 4 модернизация проектлерин аткарган, бирок кайсылар айтып бере аласызбы? 4 качан, кандай проекттер долго болгондор? Мындай феодализация. Кокон империясына киргенде Кокон хандыгын кармоо болуп турган. Биз феодал стадиясын бардын өткөн жокпуз да. Башын эле өтүп Кыргыз каганатын түзгөндөн кийин, анан кийин каганат жоюлуп кеткенден кийин ал процессти бүтө албай калдык. Аягына чыкпай калдык. Анан кийин процесс болгон капитализация, капитализм, развитие. Аны токтоп калган революция болуп. Анан кийин процесс советизация, большевизация. Ал да процесс 74 жылдан кийин токтоп калып, азыр процесс рыночная экономика, демократизация. 4 проект болуп атат 200 жылдын ичинде. Ошон үчүн мен айтып атам, бирөөлөр бизди колдойт чын жүрөктөн. А кээбирлер колдойбуз деп колдобойт да. Пайдаланып коюшат. Пайдаланып коюшат. Ошон үчүн биз мынагу өзүбүздүн уюмубуздун негизинде баарыбыз түшүнүп калдык, уже 30 жыл болуп калдык. Тажрыйба да бар. Оюбуз да башкача. Мурунку балдар эмеспиз. Эми саясатты өткөрүп аткандан кийин баардыгын тегиз түшүнүп, бирөө бирөөсүнүн кызыкчылыгын түшүнүп, ты давай, мы давай дебейли. Биз ногу бүгүн бир конференция өттү дипломатикалык академияда. Ал жерде эксперттер айтып атты. Өзбекстансыз жана Кыргызстансыз эч кандай проектилер бул жерде Центральный Орто Азия, Борбордук Азияда ашырган мүмкүнчүлүк жок. Иштебейт, ишке ашырылуу мүмкүн эмес. Анткени темир жолдон бир карктан өтөт. Аны биздикилер айтып жатабы же башка эксперт? Башка өлкөнүн эксперти. Башка өлкөлөрдүн эксперти. Аны таанып оюнга алып жатат. Ошону бизге акыл катар айтып атпайбы? Силер биримдик болгула, бирге жүргүлө, бирге оокат жазагыла. Силер тырындагы сыңарыгы, силер бирөө бирөөбүздү түшүнбөй, майдаланып кетсеңер, анда чоң жалпы маселелерди чече албай калабыз, максатыбызга жетпей калабыз деген ойлорду айтты да. Жакшы ойлор айтылыпты. Зайын Карбекович, мына бир аз артка кайтсак да, ошол 24-нчү мына келерки жылы 100 жылдыгы Кыргыз Кара Кыргыз автономия областынын 100 жылдыгы деп атат да. Ошол дата белгиленгенде, буюрса белгиленсе, мындай бир сунуштар бар да, пикирлер айтылып калды да мына интернетте. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 100 жылдыгы эмес, Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кайра түзүлүшүнүн возрождение, кайра түзүлүшүнүн 100 жылдыгы деп. Анткени биз бул 20 жыл мурда Кыргызстандын кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгын белгилеп койгонбуз. Азыр айрым бир тарыхчыларга ишенсек, андан да терең дейт биздин тарых. Эми ал расмий далилденип, бирок мына Сыматчандын жазган кат неме летописьтеринде 201-ci жылы биздин заманга чейин деп кыргыздар жөнүндө мамлекет катары сөз болуп атат. Гегунь. Ошондуктан келерки жылы мамлекеттүүлүгүнүн 100 жылдыгы десе, кыргыз мамлекетине болгону 100 эле жыл болуп калдыбы? Анткени эми биз ушул региондо өз арада бир аз мындай атаандаштык бар да, ким үйүбүз байыркыраак, ким үйүбүздүн баягы бул эми баягы легитимизация деп коебузбу, ушул сыяктуу нерсе. Сиз тарыхчы, мына авторитеттүү тарыхчы катары ушундай пикирге кандай карайсыз? Келерки жылы кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн калыбына келтирилишинин, кайра түзүлүшүнүн 100 жылдыгы десек туура болобу? Илимий жактан, саясий жактан? Туура. Менин докторлук диссертацияны жазып атканда анын атын айтып берейин. Ооба. Борьба политических элит Кыргызстана в период возрождения киргизской государственности. Возрождение. 100 жыл мурда окуялар. Возрождение, да. Мен 97-ci жылы
защита кылып атканда мен ошондой наам коюп атын койгом. Андан кийин тарыхчылар сураганда мен айттым, эми кыргыз каганаты бар болсо, андан кийин сыймачан жазып атса, кыргыз эме мамлекети бар болчу, Гегунь, Хагас, Келекиди деген. Эми эмне үчүн аны көңүлгө албашыбыз керек? Бул сиз туура айтып атасыз, тарыхый легитимизация болуп атпайбы? Биздин маселебиз, биз совет орунда мындай теориялар пайда бар болчу да, историясы, тарыхы бар элдер, тарыхы жок элдер. Биз кочевниктер, казактар баягы тарыхы жок перспектива эл болуп чыкпаса, ошон үчүн биз үчүн ошондой даталар абдан маанилүү. Кытайларга, например, алар азыркы мезгилде өз тарыхы, аларды 5000 тарыхы бар да, 5000 жылдык тарыхы бар. Бирок алар Кытай Народный Республик, элдик республикасынын тарыхын 60 жылдыгын жакында 70 жылдыгы болду. 49-жу жылы туура түзүлгөн да. 49-жу жылдан баштап эсептейт. Кытай эл республикасын түшүнүш керек. Анткени аларда, например, легитимизация деген маселе жок да. Кытайды баардык билет. Бүт дүйнө тааныган. Естественно, алардын андай кичинекей маселеси жок. Эч ким талашпайт. Ошон талашпайт, баардык билет. Кытай өзгөчө цивилизация. Көп нерсени алар өзүттөрү эле ачкан. Англиянын, Франция жана башка элдердин тажрыйбасын тааныбай, аларды да билбей. Кытайды биринчи жолу 15-чи кылымда Европа ачып атпайбы жаңгыз. Кытайлар деле биринчи жолу европейцтерди 15-чи, 16-чы кылымда көрүп атпайбы. Булар кайдан чыккан? Ошон үчүн бизде башка маселе. Аны мен деле Казахстанга барып жүргөндө ал жерде 110 жылдык Астана жана башка мамлекеттик республиканский праздниктер национальный эме. Мен айтчумун, бизде жакында эле 2200 жылдык возрождение кыргызской государственности ООНдун негизинде эле белгилеп койгонбуз деп. Алар болсо 10 жыл Астанага, Казахстанга там 50 жыл же бир бөлөк. Казак хандыгынын 550 жылдыгы белгиленген. 550 жылдыгы. Ну биз үчүн шутка 550 жыл. Бир жолу Кытайга барып келгенбиз, ал жерде как раз депутаттар менен чогулганда бир эме вице-спикер Всекитайского собрания народных представителей. Но биздин жолугушубузду ачып атып айтып атпайбы? Впервые орусча айтпайын, анткени кытайча айтты эле. Биз которпер, бизге вот впервые в этом зале встречаются представители двух самых древних народов мира: киргиз и китайцы деп. Бизди көтөрүп койгон да? Кытай парламентинин спикери. Кытай вице-спикер. Вице-спикер. Анан кийин биз мындай болуп калдык. Анткени биз мындайбыз да, кичинекейбиз. Кытай болсо кийлеген. Ал көлөм жагынан. Көлөм жагынан. Алар ошентип айтып коюп, тиме эле бизги төбөбүз көпкө жетип. Көпкө жетип анда. Алар сүйлөшкөндү билет да баары. Көңүл алганды билет. Көңүл алды калганды билет. Абдан сүйүнүп, рахматыбызды айтып, андай мындай любой келишимди, пожалуйста, келгиле азыр эле кол коюп коюбуз да. Күлөнгөнүбүздөн да. Анткени бизди сыйлап атканда да. Кийлеген мамлекет болуп алып, Америка коркот, баардык коркот. Бизге жакшы мамиле жазып атат. Анткени Кытайдан жакшы биздин тарыхты эч ким билбейт. Кытай тарыхчылары билет. Кыргыз менен кытайлардын ортосунда мамиле илгерки замандан баштап мамилебиз абдан сонун болчу, абдан жакшы болчу. Бирок андан кийин идеология болуп кеткенден кийин историк жыйырманчы кылымда, жыйырманчы эмес ага чейинки империянын составында болгондо кытайлар кийме, кытайлар эл эмес, андай мындай великодержавный русский шовинизм болуп, андан кийин кытайлардын жерин тартып алып көп анын ичинде биздин да биз эчтеке
колустан келбейт да, бирок бизди да кошуп аралашып, анан кийин идеология пропаганда жазап, анан кийин совет доорунда Мао Цзэдун менен мушташып кеткенде Кытайлар жаман, Кытайлар бизге андай мындай. Биз Кытайлар менен негизи тарыхты карасак, мамилебиз абдан сонун болчу. Мамлекеттүүлүккө кайтып келсек да, мына кыргыз мамлекеттүүлүгү деп жатабыз, 100 жыл мына республика болуп түзүлдүк. Мындай пикир бар да, биздин коом мамлекеттүүлүктүн баркын азырга чейин сезе элекпиз. Ал кандай ба, канча адамдын өмүрү, каны менен келгенин сезбей атабыз. 91-жылы деле биз баягы көпчүлүктүн катарында эле орой айтканда кокусунан эле мамлекетке ээ болуп калдык. Биз согушуп, кан төгүп мамлекетибизди түзүп, ошондой эмгегин анын баркын билбей жатабыз. Дейт да, ошон үчүн азыркыга чейин коомдо мамлекеттүүлүктү барктоо мындай анан ошондой сезим жок дейт. Ушунда ошого кандай карайсыз? Ошол учурда 20-30-жылдардагы биздин баягы отцы-основатели деп коелу орусча, алардын каны кайда кетиребиз? Но аларды баардын сталиндик репрессияда ал мезгилде кырылып калганда биздин каймактар политический элита ошондо ойлорду жүгүрткөн, ал ойлорду идеяны үчүн мушташкан, согушкан адамдар репрессиялык болуп кеткен. Андан кийин кандай заман болгон? Конформисттердин заманы, коркоктордун заманы, малайлардын, кулдардын заманы келет да. Корккондон жүрөгү эме, мурунку кыргыздар калбай калды. Енисейдик же Алтайлык же Манастын урпактары деп айтып атпайбызбы көкүрөбүздү жабып? Бир эме мына колонизация болгондон кийин Россиянын 19-жылында кантип алар орустар Россия Туркестанды күчкө салып ээлеп албады. Кокон хандыгын, Бухарский эмират, Хивинский хан, анын ичинде кыргыздарды да багынтты кырганды. Бизден апабыз канча жыл согушту? Курманжандарга. Ал жеңилген жок да. Ал бир нече жылдын 1863 жылдан баштап 78-жылга чейин каршылык көрсөттү. Каршылык көрсөткөн да. Андан кийин көзү жетип атканда дагы согушта кандай элдин бардын кырып таштайт. Ошон үчүн багынып берди. Бирок багынып бергенде да достойно багынып бербеди. Антпесе жөн эле ляпай-ляпай деп калса аке жөке деп анда Сыдыковтор, Арабаевтор чыкпайт эле. 16-жылда болгон да. Эсибизде бар. Мына ошол тарых жөнүндө көп айтып атабыз. Мына сиз билесиз, Илимпоз сиздин кесиптештериңиз ушул окуяларды билет, бирок азыркы учурда мектептерде тарых сабагы кандай окутулуп атканынан кабарыңыз болсо да, ушул жетиштүү, туура, чынында эле баягы Кыргызстандын чыныгы тарыхын, баягы бизге мурда таңууланып сырттан силердин тарых мына бул деп окуткан тарых эмес. Өзүбүз жазган окуу китептери барбы, жетиштүүбү, туура окутулуп жатабы? Айта аласызбы эгерде кабарыңыз болсо? Мен айтам, албетте, учебный программа мектептерде, ал жерде баарды чындыкты жазбайт да. Ал максаты башка. Ал лояльный азаматтарды, граждандарды, жарандарды воспитание жасаганга берип атпайбы мүмкүнчүлүк? Общий контур кандай эме эмне болду? Бирок көп нерсени кайтадан караш керек болуп атат да. Бизде Кыргызстанда мындай болуп кетпеди. Мынагу тарыхты өзгөчөлүгү, жаңы көз караш өзүнчө кетип бараткан. Өкмөт, мамлекет ал процессти башкарган жок. Мүмкүнчүлүк берди да, кимне кандай туура көрсөңөр, ошентип жазгыла деп. Ошон үчүн биз баардыгыбыз өзүбүзчө көрүп атабыз да тарыхыбызды. Мүмкүн жазып атабыз. Бирок азыркы мезгилде көп нерселер уже изилденди. Вот, например, кыргыз мамлекети кантип кайтадан возрождение болгону уже таанымал.
Алаш дегенді білішіміз керек. Абдекерим Сыдықов, Ешенал Арабаев. Қырғызды олық облысы 100 жылдығы. Емін үшін белгілеген жоқ. Ошо көрсетті отпайы бізден неме. Қандай біз ашыпқаларды, қаталарды кетер батасы. Ан сезімі үсте емне бар. Айғана чейін түшінік жоқ болу ататты. Емне деген мамлекет, қантип мамлекет түзілді. Емне үшін біз мұнша аракеттенгенбіз. Емне үшін біздің ең ұлу ата-бабаларыз өз өмірін аябай деген дүйнеге кетті. Қырғыздың елінің мамлекеті болсын деп. Емне үшін бұл уақыт чейін. Бізде бардығы ле патриоттар деген жарма патриоттар болу атып. Ошончен албетте кыргыз тарыхын кайтадан жазышыбыз керек. Бизге айтып атпайбыз, давайте биз силерге жардам берелик, силерге учебниктер жок экен. Россиядан учебниктерди тыштайт, алар башка идеологияда, аларды рахматтеш керек, бирок калбаш керек андай эмне. Бул идеологический продукт болуп атпайбы. Анан кийин таң калбагыла эме марионеточный мамлекет болуп баратсак. Ошон үчүн но идеология негизинде болгон материалдарды өзүбүз жазышыбыз керек, өзүбүз таратышыбыз керек, өзүбүз окутушубуз керек. Кыргызстандын жарандын өстүрүшүбүз керек, а башка мамлекеттердин жарандарын эмес. Ошон үчүн могу сиз жазып аткан эсимде деген программа абдан ички дүйнөнү ан сезимибизди ачкан программа болуп атпайбы? Кызыктуу. Ошон үчүн мен айтып атам, көп адамдарга, манкурттарга жакпайт айткан сөз. Кантип биз кытайлар менен согушуп жүргөнбүз, андай мына Конурбай андай мында. Конурбай калмак болчу. Ким Манастын эң жакын досу болчу? Алмамбет. Алмамбет. Алмамбет деген ким? Кытай болчу. Принц болгон, кытайский. Кытайский принц. Бул вот как раз но Манастын философиясы салынып атпайбы? Негизине. На Манас биздин великодушный Манас. Эң жакын досу Кытай болчу. Вот как раз биздин тарыхыбыздын кыскача тарыхы да Манастын. Мисал кандай бай. Алар менен бизден Богу Боронбай кимдин кайсы мамлекет составына кирген? Кытай империясынан. Баардык Коконт империясынан кирип кеткен, алар жеңип башкарган бизди. Ысык-Көлдөн башка. Ысык-Көлдөн Боронбай баатыр кимдин подданный болгон? Кытайдын подданный болгон. Ошон үчүн өзүнгө куш деген маселе туулат. Анткени могу булактар боюнча тарыхый булакты. Ал жер вроде бы Кытайдын жери болгон. Кытайдын жери дегенде кандай? Анткени көп кыргыздар ошо Кытайда жашап аткан. Аларды вот мен депутат катары көп кыргыздар менен кытайлык кыргыздар менен сүйлөшкөндө айтчумун да, эмне үчүн силер могу Кытай биздин жерибизди талашат? Өзүнгө куш десе. Алар айтып атпайбы? Силер биздин жерибизди тартып алабыз деп атпайсыңар. Бул орус кыргыздардын жери эмес. Бул биздин кыргыздар. Алар өздөрүн нукура кыргыз санайт да. А мен айтам, силер кытайлык кыргыздар. Алар айтат, бул биздин жерибиз. Кыргыздын жери. Кыргыздын жери. Кытайлык орустай дебей кыргыздын жери деп атпайбы? Ошон үчүн көп нерсени жакшы изилдеш керек, түшүнүш керек, туура түшүнүш керек. Зайында агай, абдан кызыктуу, дагы бир саат эмес, андан да көп сүйлөсөк болчу да. Буюрса дагы бул багытта биз интервьюларды жазарбыз. Сизге чоң рахмат. Изилдөөлөрүңүзгө ийгиликтерди каалайм. Экем ден соолук каалайм. Дагы студияда бизге кызыктуу маалыматтарды айтып бериңиз деп ишенем. Буюрса. Рахмат. Рахмат. Болсун. Урматтуу НТС телеканалынын көрүүчүлөрү, эфирде эсимде берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы болду. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө бар болуңуздар.